Рейдтин жүрүшүндө Passat B3 үлгүсүндөгү автоунаа токтотулду. Анын документке ылайыктуу эмес жабдылганы аныкталып, протокол түзүлүп, айдоочуга 5500 сом айып жазылды. Жоқ, 35 адам. Siz nerede oturmuş? Ayıp karama kırıyoruz. Кайгоол кызматы Audi 80 үлгүсүндөгү автоунааны токтотту. Рулда отурган жаран унааны айдоочулук күбөлүгү жок айдап жүргөнү аныкталып, машинасы айып короого токтотулду жана 15 000 сом айып салынды. Көргөз түшүндүк керек. Түшүнүп атасызбы? Алып кетип. Тода калтырганга болбойт да байке. Түндүгүңүз барбы? Бар. Ооба, түндүктөн көргөз коюңуз. Техникалык каттоо бөлүк. Айдоочулук бөлүк берип коюңуз болот. Вы были лишены водительского достоинства. Лишен болгон турбайсызбы байке? Айдаганга болбойт да. А неме, бул техпаспорт да? Сиздин атыңыз ким? Байке, бул стептики турбайбы? Кайсы? Бул стептики. Кылыш байке, мага айдоочулук көлүктү көргөзө алмаганыбызга байланыштуу рулду бериңиз. Айып короосуна кеттик байке. Siz байке барбай коюш болбойт. Мен малга кеттим азыр. Сиз барбай кое албайсыз байке. 100 тен аш уюм жатыр. Сиз барбай кое албайсыз байке. Не алам мен? Сиз барасыз. Протоколдорго кол коюп бересиз. Болду. Жок, мен бара албайм. Бара албасаңыз байке, биз сизге группа чакырып, сизди биз мажбурлап алып кетишке туура келип калат. Чакырып алып кетесиң. Жок, мен бара албайм. Мен малым алып атат. Түндүчү. Барып чыга элем. Иә. Барып чыга элем. Байке, сіз айдалмайсыз. Айдосыз көзіңіз көп қатты айдап жүрсіз. Bütün mamnu Үйге черлесеңіз түшіңіз мақтадан. Теңіз, мейзам талапқа баш иіп қойыңыз. Бол машин. Майы кызматкерлери катуу ылдамдыкта бараткан BMW автоунаасында токтотту. Шек жараткан айдоочу майы кызматы тарабынан Талас шаарындагы наркологияга жеткирилди. Текшерүүнүн жыйынтыгында BMW-нын айдоочусу спирт ичимдигин ичкени аныкталды. Ал кызуу абалда унаа башкарып жүргөндүгү үчүн 1 жылга айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылды жана унаасы айып короого киргизилди. Билимканада байкеден нитро иштейм, пепси иштейм, тархан иштейм. Жоқ болса кетесің. Мейзамды тарапқа баш иіп. Жоқ, баш ием байкен, андай немен жоқ. Ой, жақта дос болайын, сұрағаным. Кече күн. Жоқ, кече күн ичкен жоқпын мен, нитро иштейм. Жоқ, кече күн неме қойдым. Күн ичкен кече. Кече күн ичкен. Мен бүгін ичкен жоқпын. Мындай оозунан үйлөттүк. Маған ыстап отыр. Жоқ, сени качты деген жокпуз. Сизден спирт ичимдигинин жыттанып атат. Биз наркологияга алып барабыз, үйлөтөбүз. Чыкпай калсаңыз байке жолуңузду улайсыз. Чыгып калса мыйзам чегинде сизге чара көрүлөт. Өзүңүзгө эгер ишенсеңиз, наркологияга барыңыз, сизге үйлөп бериңиз, болду.
Ишене алгайын десеңиз, анда ичкениңизди мойнуңузга алыңыз. Ишене алам мен жеке. Енді естеңіз бар ма баяғы туман Nissan ЖККБ Б. Дагы бир жол тандабас автоунаа жол чырактын токто деген кызыл белгисине карабай өз билемдик менен өтүп кетти. Майы кызматына көзүн илбеген айдоочу мыйзам чегинде 5500 сом айыпка жыгылды. Üstünlüğünü açmaz. Yok siz aydaçısınız da belki abi. Peki marş ne zaman benim siz cevap verirsiniz. Siz aydaç olacaksınız. Siz peki aydaçı söyle kaldınız mı? Aydaç olacaksınız. Ben gerek olsam boşu değil. Şimdi altı Sonrasında yakta NPS'nin kremayı жүрөтүп yakta kamera fokusu. Yakta da soskal болсо бертен күнү. Тез пайдет. Айдоочу көз машина астында. Мыйзам талапка башlaydı. Канча? Вакыты бошу. Жол чырактын кызыл белгисин тоготпогон Toyota Avensis үлгүсүндөгү автоунаада айыпка жыгылды. Эрежеге баш ийбегени үчүн айдоочуга 5500 сом айып тагылды. Штрафтан шығатын ödemек. Üçüncü bölümde sizge 5,5 milyon ayıp. Bir ayın içinde 70 skip kalmanın. Ya, kızım ya, iyi de biz konuşmamız. Nasıl bir cevap bunlar gene canını vurgun. Kızıkmaz, kızık diye. Kamsыздандырудан автомобиль. Рейдтин жүрүшүндө ВАЗ 2109 үлгүсүндөгү автоунаанын камсыздандыруу полиси жок экендиги аныкталды. Талапты аткарбагандыгы үчүн унаа ээсине 3000 сом айып жазылды. Bir ayın içinde 9 сом төлөп коюңдар туурабы? Мен тартпай эле койдум. Сен тартыш керек болуп атабы? Кайсы жакка тартпаксың? Тартып деп айтпай жүрсүңөр эле. Брат, тартпай жүрчү, кол коюп берем, тартып. Эйре тартып берет. Берге? Истикте эле туруп.
мен екі машина алып кетіп қалдым мында өткен үстіндік бар ғой Майы кызматкерлери Mercedes 124 үлгүсүндөгү автоунааны да токтотушту. Рульда отурган жарандын айдоочулук күбөлүгү жанында жок экендиги аныкталды. Айдоочу күбөлүгүн башка унаада калтырып унутуп чыга бергенин айтып түшүндүрүүгө аракет кылды. Бирок мыйзам чегинде бул айдоочуга да 15 000 сом айып жазылып, машинасы айып короого киргизилди. Astra,